Саламатсыңарбы? Бул биз турган жер Ысык Көл облустунун Ысык Көл районуна карашты Чоң Сарой айылы. Болгондо да туристтик, курорттук аймак. Бул жерде, кичинекей айылыбызда 50-60тан ашык түтүн бар. Маселе, таза суубуз жок. Машинасы барлар машина менен ташып ичишет, машинасы жоктор бели каты элек балдары менен баклажкалап суу ташып ичишет. Светти минтип, провод менен өзүбүз эптеп тартып алганбыз. Кышында буга чай кайнатып көр, үлбүрөйт эптеп эле бирдеке. Суубуз тияка 1,5 жыл мурун буровать этилип чыгарылган, эч жерде турат. Андан бери суудан дайын жок. Эртең чыгат, бүрсү күнү чыгат, 2 айдан кийин чыгат. Барсаң, айыл өкмөткө барсаң, жазда кел, жазда башталат дейт. Жазында барсаң, күздө башталат дейт. Эми бул ушул маселени туура чечип, карап берип койсоңуздар, жакшы болот эле. Өйдө жакта өкмөттө отургандар завтрак жей берип, уже лагманын да жедик, завтрагын да жедик, кесмелерден жакшы эле илип атышат.